Ошон үчүн бир алып жиберели. Келиңизчи, келиңиз, келгиле деп койчу эле. Ай, кокуй, жеңем аракка чакап атат, чай берчи, чай. Тартчы колуңду, чынын оосума тыгасың да. Эми 40тын ар жагы менен бери жагындай бар экен. Ким ботом? Жеңемдин ичине 50 грамм кире электе эле көзүнө 40 жаштагы жигиттер көрүнө баштады окшобойбу? Ок, оюңардын баары эле жигиттер кемшеңдер. Ой, мен мынау арактын градусун айтып атпаймынбы? Эми өлбөдүмбү, кокуй, аны сен кантип биле койдуң? Заматта эле лөөлү болуп калат мынау. Ау, сенин гана сасыган, күгүргөн, желе баскан, чирип кеткен, отравление болуп өлүп кеткен самогонуң канча кичине өйдөрөөк экен. Ал эми менин жанагы атыр жыттанган, карамелден жасалган, набаттан жасалган, иристен жасалган самогонуман төмөн экен.